Ассалому алейкум, туугандар! Туугандар, биз бүгүн Ош Өзгөн жолундагы Жаңы Алай жериндебиз. Жериндеги ушул 125 квадрат метрлик үйдү монтаждап бермекчибиз. Видеодо көпчүлүк чалып сурайт да, ушул бир этажга, бир этаж, эки этажга канча сомдук кетип калат же кандай кетип калат? Ошол жөнүндө бир информация берип кетсем. Бул электричество дагы нижний, средний, анан высший болуп бөлүнөт да. Анан баягы акчаңа жараша дейт го. Ошого биз мынау неменен ушул үйдүн монтажы средний монтаж болот. Ошо средний монтажды экинчи часть кылып чыгарабыз. Канча расход кетти, канча метр кабель кетти, канча штук ошол баягы чопиктери кетти, баардык жөнүндө информация беребиз. Андыктан биз менен болуңуздар, колдор иретинде лайктан басып, катталайыктар катталып кетиңиздер. Биз кызматтабыз.